Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жаңы имаратын ачып атабыз. Рахмат. Буга чейин болгон эмес. Эми ушул жерде Чоң районунда болуп жаткан анча мынча мыйзамсыздыктарды, анча мынча туура эмес иштердин баардыгын балдарыбыз контролдоп, карап турушат. Чогулуп калган экенсиздер, силердин да суроолоруңар, талаптарыңар болсо керек. Мен угуп коеюн бир жолу, айтыңыздар, бир адам айтыңыз. Урматтуу Камчыбек Ташиевич, урматтуу Камчыбек Ташиевич, болгону мен кыска гана нуска эле айтамын. Бизде өзүм да тиги мыйзам талабына ылайык кайрылып атамын. Менде далилдүү фактынын баары бар, алып койгонбуз. 30 жылдан бери күрөшүп келатабыз. Сизге эле, сиз шайланганда иттей сүйүнүп, ошондо эле бир 10бу 15 чакты арыз бердик. Андан калса үч жолу кабыл ал деп. Эми айтып берейин, мына ошол биринчи эмем, биз деген райпобуз, бизди деген тыпырайтып эле, уктатып коюп эле, 95-жылы жалаң жасалма жалган жаңы уюшуп алып туруп басып алган. Анан биз мейли, эми тиги Көк Мойноктон баштап Кашсайга дейин сатып турса, жок дегенде кырчын дүкөнүн берип койгулачы деп тилендик. Биз эчтеке, 1098 үлүшүбүз бөлүнүп, мамлекеттик каттоодон өтүп, корголуп турат, үлүшүн берген жок. А булар жаңы уюшулган 21 киши үлүшүн алып алып туруп эме болду. Анан 20-жылы эме чыккан, Балыкчынын соту: сен тон кооператив менен иштей албайсың, иштебегениң сен деген өзгөрүлгөн, юридикалык атың да өзгөрүлгөн, укуктук формаң да өзгөрүлгөн, ошондуктан сен тон кооперативдин атынан арыз бере албайсың, сен тон коммерциялык кооперативсиң деп 20-жылы берген. Ошого карабай иштеп атат, ошону менен бүт талкалап атат. Булар жаңы эле уюшулган неме болгону эле, баскынчылык менен эле эме кылып атат. Түшүндүм, мындай кылып А мына. турасыз. Мына баягы илгерки жанагы көп кооператив деп коет эле, ошо КООП деп коет. Ошонун зданиясын кайтарып бергиле деп сурап атасыңар да, Ооба. туурабы? Ооба. Негизи ушул болуп атат. Өзүбүздүн контор. Ошону анан- Эми мындай кылабыз. Мен азыр муну бул жердеги мына губернатордон сурадым, акимден сурап, бул маселе боюнча соттордун чечимдери чыккан экен. Жогорку Жок, соттун жок, чыгар. Токтоп туруңуз. Токтоп туруңуз. Соттордун чечими чыгыптыр. Азыр эми мен бул боюнча тапшырманы берип атамын. Тапшырманы берип атам. Ал адам менен сүйлөшөбүз биз, сүйлөшүп туруп, силердин ушул оюңар, тилегиңерди орнотуп бергенге аракет кылабыз. Анан Макулбу? сизге дагы бир Бул жерде мына улуттук коопсуздук мамлекеттин Ысык Көл боюнча жетекчиси полковник Капаров, губернатор, аким жана прокурор каякта жүрөт? Ошону Мына прокурор. чакырсаңыз, ошо бергенбиз көчүп эме. Мына прокурор, булардын баардыгы чогулуп туруп жумуштарды аткарышат. Макулбу? Мен өзүм көзөмөлгө аламын. Кыжаат болбоңуздар. Мына. Акнан деген өзүнчө, акнан юридикалык жак. Акнанды да бир Макулбу? Анан кийин Не, айтып койсоңуз жыйынтыктап. Анан кийин жыйынтыктап айтамын. Мындай качып тур, кач, кач тур. Сизге барып да жолуга албай койдук. Жыйынтыктап айтамын, кыжаат болбоңуздар. Буюрса, мамлекеттин, мына элдин мүлкүн тартып алгандардын баардыгын азыр ордуна коюп келе атабыз. Так, ошол мыйзамсыз, баягы өзүнүн бийлигине таянып, байлыгына таянып, элдин мүлкүн тартып алып, же болбосо туура эмес приватизация кылып алгандардын баардыгын элге кайтарып келе жатабыз. Сөгөттүдө 30 гектар жерди ээлеп отурушат. Ошол маселелер боюнча Сатып атат. азыр Тоңдо дагы, Тоң районунда да жумушту катуу жүргүзөбүз. Тоң район начальниги. Рахмат. Түшүндүңөрбү? Тоң район начальниги кана? Сөгөттүдө 4 сотуктан. Уктуңарбы? Мына. Ошол. Сүйлөштүк. Эми мындай, угуп тургула. Больница боюнча. Угуп тургула. Больница боюнча жана больницаны башташты. Больница боюнча тапшырманы бердик, э? Коптумду каза кылып коюшкан. Ошону айтып алайынчы. Айтканда эмне? Кагазыңызды бериңиз. Айтканда мен азыр бул жерден чечип чыгармак белем. Больницада Болду. болуп атат. Кагазыңызды бергиле. Карай эткен акча бербесең, өлтүрүп коет. Алып келиңиз. Мен де Ооба. Эмне деп атасыз? Мен деген сиздердин саясатты колдоп, ушунчалык коррупция менен күрөшүп, баарын айткандыгым үчүн 48 саат камакка алындым. Анан инсульт алдым. Анан могу неберемди көрдүңүзбү? Ушуга 47 000 сом, 47 000 сом төлөйсүң деп менин аркамдан куугунтуктай жүрөт. Ким? Мына маселени чечкиле. Сот аткаруучулар, соттон чечим чыккан. Мен 2 жыл пробацияга илип коюшту. Болду. Апа. Анан мына балдар сизге чечишет. Сизге боорукей жерден мен өзүмдүн жеке, мени жеке кабыл алыңызчы, коррупцияны Чакырам. Мынакей, бул меники, Кытшаевич. Болуптур, жашка. Мен көп сөз мени кабыл Алам, айттым го, алам дедим го. алыңызчы мени. Арак үчүн мектепте мугалимдер Ай, мен- боюнча сиз, мен мурда директор болуп иштечүмүн да. Уктуңбу? Арак ичүү боюнча ал жумуштан кетирсек, мени жумуштан алып салышты биякта мына кайра. Көрдүң, Видеозаписинен бери бар. Мектепте арак. Бизде өтө көп. 5000 жеткизе албай койдум. Сизге дагы. Карайбыз азыр мына эме. Арак ичүү видеодо бар, көрсөтөм сизге азыр, көрсөт десеңиз. Уктуңбу, начальник? Арак Угадасыңбы? иштеп атат, кайра жумушка кирген. Мына Тоң районунда дагы бир жолу айтайын. Тоң районунда ушундай тартипсиздиктер, мамлекет тарабынан ошол элге кызмат көрсөтө турган мугалими болобу, врачы болобу же башкасы болобу, туура эмес иштегендер, маселелер көбөйүп кеткен. Бул боюнча атайын, бул боюнча угуп туруңуздар. Мен атайын комиссия түзүп туруп жөнөтөмүн, бул жерди толук менен текшерип чыгабыз. Мыйзам бузуулардын баардыгын карап чыгамын. Макулбу?